жаңа саат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр Ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууганым, кээде башыбызга жеткен кыйынчылыктарга кайгырбайлы. Жаратканга жалбарайлы. Канчалык жаратканга жалбарсак, ошончолук кулчулугубуздун бекемделиши. Муса алейхиссаламга бир аял келди. Келип Муса алейхиссаламга аял: "Я Набийяллах, о Аллахтын пайгамбары, удуу Аллаха ан ярзукани валадан. Кудай Таалага дуа кылгын, мага бир бала берсин. Менде элдин аялы катары, элдерди бала жыттагым келет, бала эмизгим келет" деди. Өмүр жолдошу бар, турмушка чыккан, баланын жытына зар. Муса пайгамбар жаратканга жалбарып дуа кылды: "Я Раб, эй Аллахым, бул байкуш өзүңдүн күңүң болгон, кулуң болгон аялга кыз берген" деп дуа кылды. Уул берген, перзент берген деп. Аллах Таала: "Я Муса, эй Муса, инни катабтуху акыйма. Сен алек болбогуна ора болбо, бул аялды мен тагдырда уруксуз деп жазгамын" деди. "Мунун уругу жок" деди. "Бул балалуу боло албайт" деди. Бир жыл өттү. Кайра келди байкуш аял: "Я Набийяллах, о Алланын пайгамбары, дуа кыл. Мага Аллах перзент берсин. Балалуу болгум келет. Бала жытын жыттагым келет." Муса алейхиссалам адаттагыдай жаратканга жалбарат. Аллах вахий кылат: "Эй Муса, мен муну уруксуз кылганмын. Перзенти болбоду." Бир канча жыл убакыт өткөндөн кийин кокусудан баягы аял Муса алейхиссаламдын мажилисине, жанына бала көтөрүп, бала эмизип, бала жыттап келип калды. Муса пайгамбар таң калып: "Бала багып алдыңбы? Бул ким?" деди. "Өзүмдүн балам" деди. "Өзүмдүн канымдан, жанымдан болгон перзентим" деди. Муса алейхиссалам: "Я Раб, мен сага жалбарып дуа кылган кезде муну сен уруксуз дедиң эле го. Акыйм дедиң. Акыйм уруксуз" дейт араб тилинде. Аллах Таала айтат: "Куллама катабтуху акыйман, мен си муну акыйм дейм, бул рахим" дейт. "Мен акыйм дейм, бул рахим" дейт. Сен акыймсин десем ал: "Я рахим, эй мээримдүү, эй боорукер, сенден башка бара турган жерим жок. Сенден гана жалбарамын. Менин рахматым газабымдан жогору келди, мен буга перзент бердим" дейт. Бүгүн башыбызга келип жаткан кээ бир сыноолордо, фитналарда эч үмүтүбүздү үзбөйлү. Рахим залымдын куралы болсо, аскери болсо, мазлумдун раббысы бар.